Кетмен Төбө айылынын 73 жаштагы жашоочусу Анарбүк Кайчыбекова өзү жашаган аймакта таза суу маселеси көп жылдардан бери көйгөй жаратып келгенин айтат. Күн сайын бир саат суу чыгып, кээбир учурда чыкпай да калган айылга суу келерин уккан каарманыбыздын кубанычында чек жок. Биз сууну бир саат алабыз, ошо менен жашайбыз. Анан баягы үмүтсүз шайтан деп ушу канча убакыт өтсө, ошондон бери жалаң үмүт менен жашап келатабыз да. Эртең чыгат, эмки жылы чыгат, наркы жылы, соңку жылы чыгат деген эле үмүт менен жашап келебиз. Анан быйыл Кудайга шүгүр, Каракөлгө, биз Каракөлгө карайбыз да. Анан жаңы мэрия келип, Кудайга шүгүр жылыш бар. Анан эми Кудай буюрса, суу чыгат деген үмүт менен кубанып күтүп аткан убагыбыз. Таза суу долбоору 2021 жылы ишке ашырылып, өлкө казынасынан 69 миллион сом каражат бөлүнгөн. Аймактагы 10 чакырым аралыкка суу түтүктөрү жаткырылып, жумуштун жарымынан көбү жасалып бүткөн. Азыр иш өтө эле катуу үстүн режимде жүрүп атат. Себеби дегенде эл дагы жашоочулар да туура түшүнүү менен кабыл алышып, ар бир красный линияга чыгып кеткен жашоочулар болсо дагы өздөрү курулуп калган нерселерин өздөрүнүн күчү менен бөлүндүрбөй бузуп тартипке салып атабыз. Бул маселе боюнча көтөрүлүп эле келаткан. Азыркы мезгилде өткөндө ушул биздин Каракөл шаарынын мэри Нуртилек Орозбаев келип эл менен жолугушуу жасаганда катуу тапшырмаларды коюлган. Ушул таза суу программасын ишке ашыруу боюнча быйылкы жыл бүтө турган жумуш экен. Быйыл обязательно бардыгын качественно бүтүрөсүңөр деген тапшырмалар коюлган. Мэрдин тапшырмасы менен бүгүн жумуш алголуктуу жумуштар болуп жатат. Кетмен Төбө айылындагы 450 кожолук таза суу көйгөйүн калаа башчысы менен болгон жолугушууда көтөрүшкөн болчу. Республикалык бюджеттин акча каражатынан бөлүнүп, жалпысынан 69 миллион акча каражаты бөлүнүп, бүгүнкү күндө таза суу кайра жаңылоо боюнча иш Кетмен Төбө аймактык башкармалыгында жүрүп жатат. Жалпысынан жумуш иштери 70% аткарылып бүттү. Жылдын аягына чейин жумушту толугу менен аткарып, ошол Кетмен Төбө аймактык башкармалыгынын жалпы элдерин таза суу менен камсыздоо боюнча тапшырмалар берилген. Каракөл шаарында 27 миңден ашуун калк жашайт. Анын ичинде шаарга караган Кетмен Төбө айылында 2238 адам бар. Учурда калаа тургундарынын 96% таза суу менен камсыз болду. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-канал, Каракөл шаары.